Замандаштар, ассалам алейкум, амансыздарбы? Мына, Базар Коргондун центринен 3 километр бериде, ушундай Сайкоргон деген айылдан, аябай жакшы локациядан сатууга чектер чыгып калды. Мекендештер, кунт куюп, мындай кунт коюп угуп тургула. Мына, жолду көрүп атасыздар, ушул жол ушул до концасынан чыгып кетет экен, наркы жактан жолго кошулат экен. Ушул жолдун берги чети 13 соток болуп калат экен. Ушул эжекебиздин атына бир китеп. Ушул китепти да кааласаңар, 6 сотуктан бөлүп берет. 6 сотугуну буюрса эжекебиз 1,5 миллиондон сурап атат. Реалдуу ала тургандар болсо, жакшы кылып түшүп берем дейт. А, эже, туура эле айттым. Анан, туугандар, мына, мал базарга, жанагы центрге кете турган ушул главный жол экен. Кааласаңар, под бизнес алып иштетсеңер болот, трубаны коесуздар же көпүрө саласыздар ушуну. Анан наркы чектер болсо, көрүп атасыздар, наркы бетте, мына, жол нарагыда болуп калат да. Кенен эки үч чек кылып бөлүп, жанагы кылып берет. Могу турган ак мектеп, нарагында мечити бар, жакын садикке деле бир 200-300 метрдей эле нарак берагыда экен да. Базар Коргондон чек издегендерге ушул видеону таштап койгула, мекендештер. Манас шаары бойлоп жарнамаларды орозо айынын урматына бекер тартып атабыз. Москва бойлоп дагы чала берип эле жааматыбыз бар, 50% акция башталды, андыктан күтүп калабыз. Аманчылык болсун, документтерди так үчүн тартып атабыз. Ассалам алейкум.